Beyiş Nuru. Жер жүзүн ыймансыздыктын караңгылыгы каптап турган кез. Аалам бузукулукка капталып, жапайычылык өкүм сүрүп, көз эмес, рухтар ыйлап турган кез. Бактылуулуктун булагы болгон таухид, башкача айтканда, жалгыз Аллахка ишенүү ишеними алыстап, ширк, капырчылык бүткүл тарапты каптап кеткен эле. Өзүнүн кызын тирүүлөй көмүп жатканда да жүрөгү тыз деп койбогон адамдар жашаган доор эле бул доор. Адамзатты бул караңгылыктан чыгара турган бир затка муктаждык бар эле. Аллах мээримдүүлүгү, ырайымдуулугу менен ошол затты пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламды жөнөтчү мезгил келип жеткен болчу. 571 жылдын 22 апрели Мекке. Рабиул Аввал айынын 12 түнү. Күндөргө дүйшөмбү. Таң заар мезгил болчу. Ошол кайталангыс улуу окуянын убакты сааты келип жетти. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам жарык дүйнөгө келди. Жаз мезгили болуп, жашоонун эм эле башталган кезинде эле. Ал төрөлгөн кезде таң атып жатты. Башкача айтканда, адамзаттын бактылуулук таң атып жатты. Мына жалгыз Аллахтын динине чакырган зат. Мынакей адамзатты бактылуулукка чакырчу зат. Мынакей ошол зат. Ааламды түөлүк нурга жетелеген. Эки дүйнөнүн бактылуулугун адамзатка үйрөткөн зат. Аалам, жин, периште, бүткүл барлык толкунданып, сүйүнүп турду. Амина энебиз кош бойлуу кезинде бир түш көрөт. Түшүндө ага бир зат: «Эй Амина, жакшылап ук. Сен ичиңде ааламдын мээримин көтөрүп жүрөсүң. Төрөлгөндө атын Мухаммед деп кой», деп кайрылат. Амина энебиздин айтуусу боюнча, төрөт учурунда ага кесеге куюлган шербет сунулат. Аны ичкен соң Амина энебиздин айланасын нурдуу деңиз каптайт. Натыйжада аалам күткөн пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам төрөлөт. Ушул кезде Амина энебиздин көзүнө чыгыш менен батышта жана Каабанын үстүндө асабалар желбиреп турганын көрөт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам сажда абалында төрөлөт. Сөөмөйү өйдө көтөрүлүп турган эле. Заматта аппак болот ымыркайды каптап калат. Ал саллаллаху алейхи ва саллам төрөлгөн кезде киндиги кесилген абалда болчу. Эки далысынын ортосунда кызгылт берметтей болгон үстү түктүү пайгамбарлык мөөрү бар эле. Бул мөөр адамзат күтүп жүргөн бактылуулуктун белгиси болчу. Бөлмөнүн ичи нурга толуп, асмандагы жылдыздар азыр эле төгүлүп кетчүдөй болуп турду. Ушул көрүнүп турган эбегейсиз ааламды чоң китеп сыяктуу элестетип карай турган болсок, Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын нуру ал китепти жазган жазуучунун калеминин сыясы болот. Эгер ушул эбегейсиз ааламды бир дарак деп элестетсек, Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын нуру ал дарактын уругу жана мөмөсү болот. Эгер дүйнөнү бир жандуу деп элестетсек, ал нур анын руху болот. Эгер чоң инсан деп элестетсек, ал нур анын акылы болот. Мына лавлака лавлака лама халактул афлака, башкача айтканда, эй Хабибим, сен болбогондо ааламды жаратпак эмесмин, деген кудсий хадис жогоруда айтылган сырга белги берет. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам төрөлгөн түнү асманда бир жылдыз пайда болот. Ошол түнү таңга жуук бир жөөт курайштыктардан ушул таңда араңарда бир бала төрөлдүбү, деп сурайт. Курайштыктар билбегенин айтышат. Ал жөөт: «Барып сураштыргыла, анын эки далысынын ортосунда пайгамбарчылык мөөрү бар», дейт. Тигилер барып сураштырып кайра келишет да: «Ооба,
мөөрү бар бир бөбөк төрөлүптүр дешет. Ошондо жанагы жөөт эс үчүн жоготкондой пайгамбарчылык жөөттөрдөн кетти. Курайштардан күчтүү мамлекет куралып, анын даңкы чыгыш менен батышка чейин жетет деп кыйгырат. Демек, ошол таңда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын төрөлүшүнө асмандагы жылдыздар да сүйүнүп, жымыңдап алкыштап жатышкан эле. Бул түндө Ирандагы Мадайин аймагында жайгашкан Кисра өкүмдарынын сарайынын өтө бекем болгон 14 мунарасы кулап түшөт. Бул окуя отту ыйык тутунган Кисранын өкүмдарлыгынын келечекте куларына ишарат кылат эле. Тек гана Аллахка ишенген бир диндин келе жаткандан кабар берет эле. Каабанын ичи ар кандай коргошун болоттон куюлган буттарга, идолдорго толуп кеткен эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам төрөлөрү менен буттар улуу окуяга туруштук бере албай, кулап, талкаланып жок болушту. Бул окуя пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бутпарастыкты тазалап жок кылган бир пайгамбар экенинен кабар берет. Ошол эле кезде жүрөктөрдө идол сыяктуу болгон руханий кирлерди да Куран жана сүннөтү менен тазалап жок кылат деген маанини туюнтуп турат. Истахрабатта миң жылдан бери күйүп турган от заматта өчүп алат ошол таңда. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам отко сыйынуу ишенимин жок кыла турган улуу пайгамбар экенине ишарат кылат бул окуя. Ыйык деп эсептелген Сава көлү заматта суулуп калат. Демек, ал саллаллаху алейхи вассалам Аллах уруксат бербеген нерселерди ыйык тутууга тыюу сала турган бир пайгамбар болот. Чыгыш менен батышты жарык кылган нур каптайт. Башкача айтканда, ал зат алып келген Кураны менен, дини менен бүткүл адамзатты нурга, бактылуулукка жетелейт. Ошол бактылуу таңда асмандан жылдыздардын жерди көздөй жаап турганын көрүшөт. Чоң атасы Абдул Муталип сүйүнгөнүнөн төө, кой, эчки сойдуруп 3 күн бою сый тамак берет. Мекке шаарынын ар бир аймагында төөлөрдү курмандыкка чалып элге таратат. Атын ким койдуң деп сурашканда Мухаммад деп жооп берет. Эмне үчүн ата бабаларыбызда жок атты койдуң дешкенде Аллах жана инсандар аны макташын каалайм деп жооп берет. Ааламдын мырзасы саллаллаху алейхи вассалам төрөлөрдөн 2 айдай мурда атасы Абдуллах соода иштери менен Сирияга аттанат. Соодадан кайтып келе жатып Мадинага жеткен кезде оорудан улам көз жумган эле. Натыйжада пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жетим төрөлөт. Ушул жерден эмне үчүн Аллахтын эң эле сүйгөн кулу өз атасын көрө алган жок деген суроо келет. Бул суроого Бедуизаман Саид Нурси өзүнүн Мактубат аттуу китебинде төмөндөгүдөй жооп берет. Аллах Таала өзүнүн жоомарттыгы менен сүйүктүү элчисинин балалык сезимин ыраазы кылыш үчүн ата-энесин анын милдети астына киргизген жок. Ата-энелик мартабадан руханий перзенттик мартабага түшүргөн жок. Акылман Аллах Таала өзүнүн тунук тарбиялоочулук милдети астына алып, аларды да бактылуу кылды. Сүйүктүү элчисин да ыраазы кылууну, ырайымдуулугу талап кылгандан ата-энесин ага сыртынан үммөт кылган эмес. Бирок үммөткө тиешелүү жакшылыктарды, пазилеттерди, бактылуулукту аларга ихсан кылды. Ооба, бир генералга жүзбашы даражасындагы атасынын баш ийүүсү бири-бирине терс эки сезимдин таасири ыңгайсыз абалга калтырат. Падыша да ошол урматтуу генералына ырайым кылып, ата-энесин ага баш ийдирген жок. Ролик Рысалейнур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. Маалыматтар дүйнөлүк жарыштан биринчиликти алган ааламдын сыймыгы Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баяны аттуу китептен алынды. 5 нуру